Урматтуу достор, көпчүлүгүңүздөргө жакшы маалым болгондой, биздин Билимтал коомдук бирикмебиз тарабынан өткөн окуу жылында Талас областындагы орто билим берүүчү мектептерде эмгектенген мугалимдерибизди окуучуларды жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоонун методикасын үйрөтүү боюнча атайын окуу курстарын өткөргөнбүз. Аталган иш чара Жогорку Кеңештин депутаты Чойбеков Бактыбек Каныбековичтин жана Кыргыз Республикасындагы Альянс деп аталган акча алмаштыруучу жайлардын ассоциациясы тарабынан колдоого алынып, ошол инсандардын жардамы менен өткөн болчу. Окуу курстардын алкагында ушул жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоонун методикасын үйрөтүп жүргөн күчтүү делген эки тренерди алып барып, ошо Талас областындагы төрт район жана бир шаарды толугу менен кыдырып чыгып, ар бир жерде 3 күндүк тренингтерди өткөргөн элек. Жалпысынан ошо 12 күндүк иш чаранын алкагында 103 мектептен келген 218 мугалимдин квалификациясын жогорулатып, ушу биздин балдарыбызды жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоонун методикасын окутканга аракет кылганбыз. Аталган окуу курстары биздин мугалимдер тарабынан абдан жакшы кабыл алынып, тренингден кийин дагы бизге жеке кайрылуулар болуп жатты, ыраазычылык айткандар болуп жатты. Анан быйылкы окуу жылында дагы ушу Талас жергесиндеги мугалимдердин суранычы менен окуу курстарын улантууну туура көрүп турабыз жана жакынкы арада кайрадан ошо былтыркы биздин тренерлер менен чогуу Талас жергесине барып, баштаган ишти аягына чыгаруу максатында окуу курстарын улантабыз. Андыктан былтыркы биздин тренингке катышкан жалпы мугалимдерди дагы бир жолу окууга келип катышып кетүүгө чакырам. Сиздер менен тренингтерден көрүшкөнгө чейин.